27 жаштамын. Бала чагымда андай бул оорга төрөлгөндө эле ошо оорга чалдырып калдым. Менин 11 айымда кичинекей кезимде эле ошо диагноз коюлган гемофилия деп. Андан бери ошо көптөгөн ооруларды башыман өткөздүм, бирок баарын жеңгенге аракет кылып жүрөбүз ата энем болуп. Мен өзүм кичинекей кезимде художествого көп кызыкчумун. Мен сүрөт жакшы тартчумун, мен конкурстарда биринчи место алчумун сүрөттөн. Анан кийинчерээк колдорум ооруп такыр тартылып алган болчумун. Анан азыр колум жакшы булай берсе. Кийин мен бир 16-15 жашымда мен ыр чыгара баштадым. Кыйынчылыктар болуп жүрдү, мен себеби 2001 жылды мен баспай калып, мен коляскада отуруп калдым. 2015 жылга чейин мен баскан эмесмин. Анан ошол убакта мен эч кандай эч жака чыга албай, сабактарга бара албай жада калсам мен мындайча айтканда школду мен толугу менен бүткөн жокмун, 4 класска чейин окуйм. Мен бутум басып 2015 жылы март айында бутум басканда мен Арабаев атындагы университетке барып экзамен берип өтпөй болушум керек деген ой менен барга, бирок мен аракет кылып көрөйүнчү деп мен барып экзамен берип койсом, алтан 110 балл экен, мен экзамен берип кетесим барып карасам 147 балл болуп калдым. Анан сүйүнгөнүм айтпагыла барып мен бюджетке өтүп кеттим деп сүйүнүп, анан ошентип музыкальный факультетке кирген. Анан окуп жүрдүм ал жерде. Баары эле жакшы болчу, бирок 2016 жылы январь айында мен катуу ооруп калдым. Внутричерепный кровотечение болдум. Башым ичинен кан кетиптир өзүнөн өзү эле. Бул гемофилия, бул негизи спонтанный кровотечение болуп туруп турган. Мен мисалы сүйлөшүп отурганда эле бир жерим ооруй баштайт, мен кыйнала баштайм, анан кийин 2-3 күндөн больницага барсам эле бул диагноз чыгып калат да, деп болуп турсуң деп эле. Анан ушинтип балдар менен сүйлөшүп отуруп эле анан башым айланып барып только барып кусам кан чыкты. Анан 2-3 күндөн кийин эле реанимацияга түшүп калдым. Анан көзүмдү ачып эле баары жакшы болуп эле карасам эле ошо жаз келип калыптыр. Бир март айы болсо керек, ошо март айында жакшы болуп калдым, мен больницадан чыктым. Ошондо мамам менен папамдан сурасам, кайсылай болду, сен март айы болуп калды, мартка чейин сен ушул жакта эчтекени сезбей жаттың деп өчүп калган экен мындайча айтканда. Больницадан справкаланып алып ушул университетке бардым, анан көптөгөн документтерди тийиш керек, штраф төлөшүң керек, сабак, ар бир сабак 500 сом төлөш керек деп айтканын мен ошол убакта атам өзү менин лечениема 1,5 доллар кетет ошондо. Даар ташып жүрүп атып эле. Анан ата энем мени ушунча акча кетирсе, мен кайра акча сураганда мен өзүм уялдым. Макул анда мен окуудан чыгам деп окуудан кетип калгам. Эки миң биринчи жылдарда ушу мен ооруп калган учурларда папам менен мамамдар 2001 жылга чейин эле бул 99 жылдарда го мен катуу ооруп калган, башы менен удар алган болчумун. Анан ошондо мен чын айтканда ушу 2016 жылы сознанием жоготуп келип атпаймынбы, ошол сыяктуу болгон башы менен. Анан мен ушинтип ойгонуп больницадан чыксам эле мамам менен папамдар айтып калышты. Анда да айткан эмес, кийинчерээк айтышты, что биз участок алганбыз 97 жылдарда. Анан биз аяка временка салганбыз, ал временканын полу жок болчу, патологу жок болчу, стенасы бар болчу, болду крышасы жабылган. Анан ошол эркин биз бүтүрүп, биз ошого киребиз деп ойлогонбуз.
Ана мен ауырып қалғанда мамам мен апамдар айбай қарызға батып, мынан ақшалар қалбай алғанда айласыздан ошол үйді сатып ішкен. Ал деле айбай көп ақша болған емес, мен есімден бар азыр 18 мың сом болған. 18 мың сом ошоны сатып ішіп, ана мен дарылап, банистан шыққаннан кейін да дарылап жүрісті. Себебі мен кейінчерек айбай қатып ауырып бастадым, ана 2000 жылы мен тақар баспай алған болшым. Барын жеңуге бул биринчиден өзүңдү өзүң алдоо оорусам да ооруган жокмун деген өзүн өзүн алдап эле жүрдүм. А экинчиден болсо менин досторум. Мен кайсыл үйдө отурсам алар каяка барбасын, эмне гана кылбасын. Ошо мага чалышып, мени келип машинемен алып кетип, тоого болсо тоого, көлгө болсо көлгө. Алар менен алысып жүрүп, мен өзүн ооруган адам экенин сезбей алгам. Анан мен кийин салыштырып көрдүм. Ал балдар менен тааныша элек кезимдеги менен таанышкан кезимдеги өлкөнү салыштырып көрдүм. Мен тааныша элек кезимде майып балдар менен дос болчумун. Алардын окуясы мындай баягы күнүмдүк эле сөз кайра-кайра кайталанып турат. Отуруп эле сенин аягың ооруп атат. Сенин эмнең ооруп атат? Меники аякты, сеники чимендир ооруп атат. Ушул эле сөз күнүгө кайталана берет да. Болгон эле президентке мен жолугуп, президент менен ушу силер менен сүйлөшкөп отургандай эле, президент менен сүйлөшүп отуруп, мен түшүндүргүм келип атат жашоомдун кыйынчылыгын жана жалгыз эле меники эмес, бүт эле майыптардын балдардын жана өзгөчө гемофилиянын себеби гематологияны көчүрүп салабыз дейт, жаап салабыз дейт. Эгерде ошонун бирөөсү боло турган болсо, гемофилиттерди анда ошо больницага албай калышы мүмкүн да. То есть алышат, конечно, бирок каяка бардыгын аныкташты биз азыр билбейбиз.